Ак калпак кийген тоолоруңда ай күнгө сырың козгогон, уулары сайрап таңында да улуулугун жоктогон, топозуң түнөп кар музга, жылкысы төргө токтогон, коргошундай сүтү бар да, койлоруң шибер оттогон, уйларың жатса ыксырап да, убайды муңду тоотпогон, түтүнү учкан асманга айылдын тирүүлүк шаңын коштогон, турмушуңо сонун кыргыздын да тоолордун көркүн кооздогон, ай сан миң доорду карыткан, замандар менен жарышкан, тоолор менен жан курдаш менин кыргызыма бар бол тозбогон. Аркы башы кем алай, берки башы кең алай, ортосу Каракорум тоолору ааламда сүрдү айбаттуу, ошол кең мекенди жер деген да кемеңгер кыргыз кайраттуу. Түштүк менен түндүккө, чыгыш менен батышка бир кезде көрсөткөн экен айбатты. Азыр да ээлеп жүрөсүң, кыргызым, ошол алттардан калган аймакты. О, балдарың кыран өскөн соң бар тураң күчүң кубатың кемитпестен мекенди барысын урпактарга сунасың. О, кубатымаң айтарым, кадимкиң эр төштүк менен ак балта кадыр тутуп жер деген, сен кадырлуу жерде турасың. Карыса карысынан сөз уксаң да, кааданы нарыкты туясың. Эми кубатты кубат кылган эл солого комуз чертсең да, сен иним оң сөздөн аңайтсың, кубатым. О, калкым! Бүттүң окшой тоңолой, баштасынан да сологой. Тынчыдың окшой тоңолой, анда төгүлүп берсин сологой. Сологой ырдап атканда, калкым, алакан колуң согогой. Кагылайын чоң алай, оргуштап тар турган ар дайым сага булагың болуп берейин. Тандоо турдан туш болгом, бүгүн дагы туш болдум, акмат сага ынагың болуп берейин. Калкым, караңгыда жол бассаң, сага чырагың болуп берейин. Күндө минсең чарчабас, сага бурагың болуп берейин. Жанаң Абдивалиң акебез кубатым барсыңарбы деп кеп айтты, о калкым, кубатың болуп берейин. Кагылайын чоң алай. Мен ийип турам башымды. Кагылайын, чоң алай, мен алыстан уккам баркыңды, алыстан уккам атыңды. Чучу кулак кара жыт туш кылды сендей акынды. Акмат кубат чыкканда асманда тийген күн дагы кырка толорго жашынды. Оң Акмат, Акматым, ырдайлы сонун үн болуп, жайкалып өскөн гүл болуп, асманда бир күн жашынсаң, экөөбүз ырдап туралы сахнадан тийген күн болуп. Ошондой менин тилегим. Кагылайын, калайык, акындын айтыштары жактыбы? Негизи жакшы деш керек жакшыны. Жылдызбек досум айткандай, Акмат менен айтышууга керек сагызгандын да сактыгы. Жүзүңөрдөн көрүнөт, калкым, пейлиңердин актыгы. Өнөрдү берет жакшыга, өнөр бул бийик такты да. Жакшылап ылгап ырдайлың, Акмат караны даң акты да. Өнөрүмдүн артынан чоң алайга келген убагым, калкым, ыраазымын бактыма. Көркөмдүү жерге келген чагыбыз, көктөгүн, Акмат, көктөгүн. Алыстан келген баласың, өчпөгүн, Акмат, өчпөгүн. Эл алдындан ырдасаң сен, айкындуу чыксын сөздөрүң. Кээде төгөмүн деп сөздөрдү, Акмат, төгүлүп кетчү көздөрүң. Төгүлбөйт менин көздөрүм, бүгүн төгүлөт ширин сөздөрүм. Кызыл суу кең алайдан башталат, мен дей албаймын өзгөмүн. Ушул катар катар тизилген Памирдин бийик тоолору, тоолордон ашып келе албайт да эчен доорлордун сансыз жолору. Как мөңгү болуп катылган эчен аталардын жомогу. Ушул ал тоолордун аксактап урпактарга буйруса, калкым мурас бир кылып коелу. Тим эле тынчыды дейсиң, тынчыды дейсиң, оңогой, тынчыкты дейсиң, о сологой. 30дан аштың жаңы эле, оглансың сен сомодой. Бирок кыргыздык улуу көйгөйгө таптакыр кеттиң жолобой. Эл журтту мактайм чынында, эл менен жеттик жоголбой да эскирбес сансыз кылымга. Эл журтума кайрылам мен ар дайым айткан ырымда. Алайдын кенен талаасы, алайган өмүрөк суу берген тигиң ал тоолоруң карачы. Ушул кең талааны жайкалтып, керемет бакты тиксекен даңар кыргыздын баласы. Ошондон айылыбыз кыргыздар жыпардын жытын аңкыса, эмнеге болбой талайда да булбулдар келип таңшыса, эмнеге болбой талайда саякатчылар көп келип биздин экономикабыз жаркыса. Ошого президент айтты жаңы эле жашыл мурасо мурасты, буйруса колдой турган чагыңар, Ала тоого бак болуп да орной турган чагыңар. Эми кереметтүү сарколду да түгөлдөй турган чагыңар, кең келесо эчен тойбосту калкым жүгөндөй турган чагыңар. Бизде талай кылар иштер бар, курмактап койгон адамга да чиренбей турган чагыңар. Тоолор бар да, кыргыз бар да, кыргыз бар, элдин багы бар. Жакшылыгы болсун калкымда, ар дайым жаркырабаң атсын таңыңар. Кубат акын, карачы, ал тоолордон тартылат да ак калпак элдин манасы. Алып тоолор сезилет маган ак балтанын туусундай, ар жылгадагы булагы ар кардын аккан уузундай. Жамынган улуу дайралар калкым чубактын салган чуусундай. Эрендер коргоп тоолордун бизге бактысы жеткен бузулбай. Сезилет ушул алп тоолордо кыргыздын ыйык кутундай. Эми чоң кичи Памир Кебесто болбосо чоң Алай, Нургап, жерге тал, ошо бир тулпардын төрт бутундай. Эп Саркол деген кең өрөн жакындыгы сезилет да, чындыгын айтсак ушундай. Сактасак экен тоолорду да кыргызды, кыргызга кудайдын берген кутундай. Баарыбыз медер бололу жерлерге, о калкым мекендин кутуну учурбай. 30 жылга толуптур чоң Алай өргө тиккени. Чоң бакыт туура билгенге жаштардын бизден күткөнү. Ошого чаңы учкан жер эмес да, жаркыган жерди өстүрүп, нечен уулдарды да эрезеге жеткирип, тоолордун ыйык экенин аларга томуктай кезден сездирип, канаттарын гүйлөтүп, ай жылдызга учуруп, жашасак деймин кыргыздар болуп, парыздардан кутулуп. Буркан атам, карачы, бир кезде булбулу болгон кыргыздын, айылда өмүр сүрсө даң атайдын ырын жалгаптыр кулу болбой турмуштун. Булбул эле сайраган, бакча эле жайнаган, чарчатса дагы тагдырларда өнөрдөн такыр тайбаган. Ошондой асыл уулдар көп болсун, абалкынын нарктарындан асманда тагармаган. Эр деп айтпай не дейбиз, Абдибалидей уулун да атанын жолун жалгаган. Бар болсун, эй, кыргыз жакшысы, ар дайым бакталая үчүн жайнаган. Кубат ууруларга бөлбөйлү, мейли ал оң сол болсун ичкилик. Эгемендик алган соң эки жака бөлүүнү бул эң эле жеткен итчилик. Ошого Манас деген бир тууну ар дайым бийик кармайлы, атадан калган өнөрдү биз ааламдарга жалгайлы. Ушул эл үчүн кызмат кылуудан биз эч убакта тайбайлы. Ошо Буркан атам сыяктуу бир кыргызо келип турса да, анда биз булбулдай болуп сайрайлы. Азыр, рахмат, досум, кеп салдың. Кеп салсаң дагы, көп салдың. Оң сол болуп бөлүнбөй, сологой ушул кубатым кыргыздын көйгөйүн айтпайт экен деп салдың. Оң акмат, акматым, мен көп элең айттым маселе. Маселең айтса, жан досуң, досум, унутуп койдуң бат эле. Мунабу кагылайын калайык, көп китептин окусак, ойлорубуз оңолот. Ойлорубуз оңолсо, мына Темир байкем сыяктуу чоңдорубуз оңолот. Ой, чоң алайдын жолун оңдоп бере турбайбы? Чоңдорубуз оңолсо, демек, жолдорубуз оңолот. Жолдорубуз оңолсо, чоңдорубуз оңолсо, элдин атып жер саткан желмогуздар жоголот. Жергемден кызыл байрагы, о калкым, желбирей берсин оболо. Ал эми чоң алай деген чоң алай, бул өзүң айтылып бүткүз дастан жер. Кечээ Рахманкул хан сыяктуу Памирге көчкөн кезинде сызылып жашың аккан жер. Болбосо залкарлары көп чыккан, деңиздей чалкарлары көп чыккан, далай чоң кызыкка баткан жер. Бүгүн акындарын чакырып, 30 жылдыгын өткөрүп, акмат, чоң той өткөрүп жаткан жер. Акындар чыгып ырдасаң, алакан колун чапкан жер. Ошондой болсун ылайым, кагылайын, чоң алай, ынтымакты сурайын. Ынтымактан ошентип шаң шыбырдап турайын. Кайда гана барбасаң, силерди колдосун деймин кудайым. Болбосо карап олтурсам, кагылайын, чоң алай, дагы бир 70 жыл өткөндө дал ушул жер даяр болсо экен, чоң алай, 100 жылдык тоюң өткөнгө. Ошондо дагы куттуктап, акмат менен кубатың куттуктап келсин төккөнгө. 70 жыл өткөндө анда саламат эжем карачы, чоң эне болот балпайган. Темир деген байкебиз аким болот заңкайган. Андан акмат жан досуң, булдан акын болот картайган. Балдарыңар буйруса күчкө толуп турсун деп келгендей Манас Алтайдан. Ошондой менин тилегим. Аманчылык болгон соң, баарысы болот, билемин. Комуздун кылын тереле, чуркабай кантип желеле. Жакшылык болсоң, ошентип кызыл тилди да кереле. Эңкиде келген кезиңде, акмат, чоң алайдай жеримдин 100 жылдык тойго келеле. Эээ, жыйынтыктайбыз. Алдыңыздарда Тынарбек Бураев, Мамбет Токто, Мамбет Орозов уулу. Ассалому алейкум, аманбы, кандаш тууганым, нарыктуу кыргыз, кандайсың, намыстан сайган тууларын? Тамагым ооруп, кичине мен таңшый албай турамын. Тарсылдап колуң чаап колдоп, калкым, такаңды какчы, туягым. Амансыңарбы мындагы апалар, ардактууларым, аталар, салмактууларым? Бал жыйнаган арыдай барсыңбы, кайраттууларым? Ой, кымыз ичкен кыргыздай бир кыйкырып катуу чуулагын. Каршылаш чыккан акынды мен камырдай кылып жуурайын. Калдайган чоң алай үчүн мен как жүрөгүмдү суурайын. Буркан менен Бек мырза булар айланган болчу дастанга, ырдап турса жарашпак чиркин аталар ушул сахнамда. Кетсе да тигил өмүргө, өтсө да тигил өмүргө, бирок үлгүсүн далай калтырган үлгүрүп далай жаштарга. Мен да сыймыктанам, кубанам, аталар баскан издерин артынан мен да басканга. Ой, алакан чаап чоң алай дем берип турчу жаштарга. Чоң бакыт чиркин сезинем, негедир чоң алай көздөй баскан деп. Ой, Кытайдан келген бала деп мени туугандарым ойлойбу, жең өзөктөн теппей мобу жанында турган өз баласын колдойбу. Эми сахнага чыгып калган соң биз досум иним санатташып ойнобой ататташып ойнойду. Кагылайын туугандар, карап жөн элең отурбай биздей какшата бербей жаштарды катуураак эле колдойлу. Ой, угулбай жатат калкым колуңуздар, куттуу болсун 30 жылдык тоюңуздар. Тынарбек деген бала бүгүн биринчи ирет чоң сахнага чыгып турат. Балаңарды жакшыраак колдоп коюңуздар. Кандайсың чоң алайым дастан элим, талайлаган тарыхты жазган элим. Баатыр чыгып, акын чыгып бул жергеден, талайлаган белестен ашкан элим. Мен бүгүн Тынарбектин тышоосун кесейинче, түйүндөрүн калкым ой чечейинче, колдоп коштоп отурсаңчы аскар элим. Эңкейем деп тизеңе жетпей калып, кесип салбасам болдуң иним эй, башка жериң. Бул Тынарбек айтышка чебер өзү, Абдивалин атамдын шакирти да, айтышка чыгып жаткан белен өзү. Буркан шаркан ырларыңды баштай берчи, Буркандай атабыздын небересиң. Акындар чыктың алдыңан, эй, бүгүн агайын элди күттүрүп, акынды жакшы тосушту мынаң алты боз үй тиктирип, айтыш болот дегенди мынаң чоң алай эли бүт билип. Андаң амансыңарбы жалпыңар, андаң аманбы калкым ичкилик. Керемет жерди кыштагандай, жайкысын жайлоо жайлаган, козусун жайып күнгөйгө калганын кыргаң айдаган, соосунда шаңшып кырааны тоосундан улар сайраган, кыркырында бакылдап кекиликчили жайнаган. Чоң алай өзүң ыйык жер, бир келип кеткен адамдын кеткиси келбей арбаган. Мына чоң алайдын жеринде буйруса чоң маареке башталып, чогулган элдин баарысы кубанып бүгүн шаттанып, борбордон келдиң акындар мына чоң алайга аттанып, Ордолуң Оштон биз келдик мына чоң алайга баш багып. Таамай айтыш куруштуң, агалар, таланттары таш жарып. Андан алакан чаап сүрөп кой, калкым, биз айтышыбызды баштадык. Мамбет агам өзү мага айтып өттү, колдоп отур жаш акынды дастан элим. Тынарбек оңой сага жоо эмес да, кестире койбойт сага башка жерин. Айланам, Мамбет агам алпакында, мен сени жаман акын деп билбеймин. Куушуп ойноюнчуң өзүң менен, мен сага оңой менен жеткирбеймин. Сен кесем деп аткан, эй, жанагыны 24 жыл кастарлап өстүргөнмүн. Биринчисин ыйлап жүрүп араң кескен, экинчисин бойбай эке кестирбеймин. Эй, Валя. Айтыш кылсак аталардын жолу менен, бул Тынар акын экен сонун эрен. Ой, не күнүм чыкпай жатат десем, калкым, төмөн турбайбы бул Мамбеттин тону деген. Комузумдун эми мен күйлөп алдым, айтыш кылып берейин сонун белен. Бирок жаман экен, туугандар, эй, ушул жерде жарышып отурган мындай жапалак бойлуу пони менен, эй, эй. Эй, Валя. Көрүндүң сен, Тынарбек, белегимдей, желбирегин кыргыздын кызыл желегиндей. Буркандай залкар акын болгун сен да, буркандатып сөз төгүп, эй, терең терең. Жалпы кыргыз калкыңдын акыны бол. Жарай бергин кыргыз элдин керегин, эй. Чокчойгон боюңдан, эй, айланайын, чоң алайдын жалпыз өскөн терегиндей, эй. Эй, Валя, жооп береме? Жарышам деп айттың го пони менен, айтышта бул Мамбеттин ою кенен. Куттуктап ырдайлычы, Мамбет байке, чоң алайдын 30 жылдык тою менен. Суутуң келбей жатып, Мамбет байке, жарыша албайсың сен бүгүн пони менен. Мен жарайын элимдин керегине, сен теңедиң чоң алайдын терегине. Айтышканга жарайын сени менен, айланам, Мамбет байкем, медериме. Ырдайсың буркан атан музасындай, көк асманда мелмилдеп учасың жай. Эки бетиң байланышып олтурат го, кудагыйга тарткан жана учасындай. Айтышка чыгып алып, Мамбет байке, мендей болгон иниңди кысасың бай. Өзүң делең окшоп калдың, Мамбет байке, чоң алайдын байлап койгон, эй, букасындай, эй. Бука деп тийишет го балдарың көп. Мен турамын букадай жайнайын деп. Мени сойсоңор, этке тоёсуңар, эй, чоң алайлыктар. Курмандыгыңар айлансам, калкым, арманым жок. Эй, балам. Тынарбек, сенин мындай ырың болот. Бука деп баштадың эй, чымын жомок. Бука болсом, мүйүз менен матап коем сени. Сендей пониге бука менен күрөшкөн кыйын болот, эй. Халайык журт айтыш деп майдан бердиң. Өзүңчө сөздөрүңдү жайган болдуң. Кудагыйга тарткан сен учадай деп. Өзүңчө көркөмдөп элге сайран бердиң. Учаны кудаларга тартчуң эле, кудагыйга уча тартканды сен кайдан көрдүң, эй? Айланайын байеке, Мамбет байке, мен менен сен сахнадан айтышасың. Кызыл тилди таңдайга кайрап кайрап, мендей болгон иниң менен тартышасың. Кыялыңдан айланам, Мамбет ага, бул жерден сен түз элең айкучасың. Айлана кулак салгын, Мамбет аба, мамынча салмак менен кайтучасың. Кайра кайра пони менен жарышам дейт. Пони менен жарышсаң, сен май жутасың, эй. Кезек бердиң Буркан атам урпагына. Айланам, Мамбет байкең, айланайын. Бул жерде жеткирбей мага чуркады да. Чоң алайга келгенде кымыз ичсең, бир чанач батып кетет, эй, курсагыңан. Жооп берейин Тынарбектин ырсабына, байкесине тийишип турсамына. Бир чанач кымыз бассаң, эй, курсагыма, сенин бир чөйчөк да батпайт билем курсагыңан, эй, эй. Сөз айта бербең, иним, себеби жок. Көл болбойт билесиңби, тереңи жок. Кайдучасың, айгучасың деп коесуң. Тамаша сөздөн элге бөлөдү кеп, бөлөдү көп. Чоң алайдан учкандай, эй, болуп турам. Керек болсоң, айдын өзү келсин мага. Менин айгаң учуп, иним, кереги жок, эй, эй. Салыбырдап байке, салыбырдадың, байке, бегелесте. Эскери ырдап турбуз ушул жерде. Бек мырза, Буркан, Залкар аталардай бир эле элин бири болсоң эбереспе. Айткылачы, калайык, бул айтышта Мамбетке Тынар акын тең эмеспе? Букамын деп бул байкем айтты бүгүн. Букага мендей Тынар жем эмеспе? Чоң алайда бир аскерди аюу жарды, ошол аюу, байеке, сен эмеспиң? Эй, Тынар, мен дасак окшош эр боломун. Айтышсам, далайларга тең боломун. Аюу дейсиң агаңдың, анте көрбө. Мен аюуң эмесмин, иним, шер боломун. Калдайган кыргыз элдин, эй, акынымын. Кабылан Манастын урпагы мен, эй, эр боломун, эй. Келип калдык, агайын журт, жай тушунда. Жагып жатса, катуу кол чаап коюңуздар Бука менен Понинин айтышынан, эй, эй. Ар дайым агарып аткан чоң адайым таң болгула, ар дайым ак бейилдүү жан болгула. Далай далай залкарды чыгара бер, эл журтуңда той менен шаң болгула. Эки залкарды чыгарган, эй, чоң алайым, арубактан аман эсен бар болгулаң, эй, эй. Айланайын тынар иним, башыбыздан буйруса бак кетпесин, убакыт менен азыр чакты өтпөсүн. Ушунчабыз да кетели бул айтыштан, милициялар аюу экен деп мени алып кетпесин, эй.